Биз үчүн бул кайрымдуулук фонд үчүн быйыл жакшы сыйлык болду. Мамед, сага чоң рахмат. Анан ушу бүгүнкү коноктордун, бүгүнкү меймандардын баардыгын ушу келаткан жаңы жылдар менен куттуктайбыз. 2020-жыл, азыр эле биз столдо отуруп бир сүйлөштүк эле, илгери жакшы жыл болду, эмдики жылы дагы жакшы жыл болсун деп тилейт элек. Бирок быйыл 2020-жыл тезирээк өтүп кетсин деп атабыз. Тезирээк өтүп кетип, эмдики жылы ушул жылында кыргыз элине, кыргыз жерине, элибизге аманчылык, тынччылык, биримдик, ынтымактуу бир эл болуп жашайлык деп мен Кудайдан тилеп кетем. Баардык нерсени унутушубуз керек, бул саясатты дагы унутушубуз керек экен. Саясаттан ишке өтүп, ушинтип элге кызмат кылып, кайрымдуулук кылып, ар ким өзүнүн аткарган жумуштарын, аткара турган жумуштарын ушу кыргыз элине жасаса экен деп мен Кудайдан тилеп кетем. Дагы бир жолу баардыгыңарды ушу келаткан 2021-жыл жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктап кетем. Рахмат. Чоң рахмат, сенин куту болсун. Ошо журнал өзүнүн кандай болгон болсо, ошону өзгөртпөй алып келатат. Бул дегеним, бул өзүнүн баягы тегерегиндеги Кыргызстандын менмин деген инсандарды, ар кандай тармактарда иштеген, кайрымдуулук фонддорду кылган, эмгеги сиңген, карысы болобу, жаш болобу, ушуларды ушу жылына сыйлап келатат жылдын аягында. Анан журналдын чыккан бул качествосу дагы бул бүгүнкү күндүн баардык талабына жооп берет. Себеби ойлойм, баягы кыргызда бир жакшы сөз бар: ээси жакшы болсо, мен ойлойм, баардык иштери оңунан чыгат деп. Жылдан жылга өсө берсин, жылдан жылга кыргыздын менмин деген инсандарын, элге кызмат кылган, журтка кызмат кылган инсандарын ар дайым ушу элге мактап, элге көргөзүп, элге даңктап жүрө берсин.